Бүгүнкү күндө умрага баруучулардын саны көбөйдү. Адамдардын ыхласы азайып баштады, бирок барган адам көбөйдү. Эң көп сарсанаа болгон нерсеси: каерде жатат экенмин, кандай тамак жейт экенмин? Бул жакта өзүңдүн карыздар болсо, кыйналып жашап атсаң, умрага баруу шартпы, шарт эмеспи депчи. Баргандан кийин ниетин өзгөртөт да. Ошого кандай болсо дагы барып алсын дейбиз да. Комфорт менен алып барган, экономго жаткырып койгон. Жок, силер ибадат кылганы келгенсиңер, комфортко келбегенсиңер деген жүйөнү айтышат да. Акча көздөп аткан болсок же аброй көздөп аткан болсок, бул ишти жыйыштырып койгонубуз жакшы. Ыйлаган күндөрүм болду, кызмат кылып атыпчы, адамдардын ар кандай сөздөрдү угасыз да. Алла бизге бул кызматты берек кылып берди. Саудовский Аравияда баары эле халал болуш керек же халал эмес тамактар да болуп калабы? Саудия деп эле ура берген болбойт да. Арабтын колунан өтүп атат го деп, балким, арабтын колунан өтпөй атат ал. Дагы кандай каталарды кетирет көпчүлүк учурда биздин умрачылар? Жети жолу айланган, 14 жолу айланышыптыр да. Сафа Марваны кошуп жети жолу айланып салышыптыр да. Жолуксуз барып, жолук менен кайтып келгендер толтура. Намазсыз барып, намазын баштагандар толтура. Куран окушту билбей, куран окушум керек экен деп кайра кайткандар толтура да.